Аял киши болсом дагы жөн отура алган жокмун, достор. Саламатсыңарбы? 2 күн мурун депутат Малыевдин сөзү боюнча, урматтуу мусулман эркектер, ошол жакка барган дин өкүлдөрү, эмне үчүн өзүңөрдүн сакалыңарды өзүңөр коргой албадыңар? Конституцияда светтик өлкө болсок дагы дин эркиндиги бар. Эми дин эркиндиги болгондон кийин биз ошол динди дин тегерегинде айтылган эрежелери боюнча кийинебиз. Айтылган эрежелери боюнча сакал коюлбайт. Эми бул ачык айта албай атат, бирок биздин кийинген ыкмаларыбыз, жүрүм турумдарыбыз аркылуу биз туткан динди кысымга алып жатат деп түшүнсөк да болот. Урматтуу ошол жакта отурган сакалчандар, силер өзүңөрдүн сакалыңарды өзүңөр коргой албасаңар, кантип динди коргойсуңар? Кантип анан кийин ошол бир эле сүннөттү коргой албагандан кийин башка сүннөт амалдарды коргой аласыңар? Унчукпай отуруп бердиңер ошол жакта. Айтпайсыздарбы, биздин бул дин эркиндигибиз бар. Дин эркиндигинде мына ушундай дин боюнча мына ушундай жүрүшүбүз керек деп эмне үчүн айта албадыңар? Сага окшоп биздин муртубуз оозубузга кирип кеткен жок, чачыбыз көзүбүзгө кирип кеткен жок, сага окшоп жүдө эмеспиз деп. Андан кийинкиси эки жүздүүлүгүн карасаңар, адилетсиздигин карасаңар, бул Малыевдин эмне дейт? Халалды биз эмне арапташып кеттикпи? Араб сөзүн айтып атасыңар дейт. Ошол жакта канча орустун сөзүн айттыңар өзүңөр? Эмне орусташып кетип атабыз деп айтпай атасың? Путин агаң келип түйрүп кетет, түйрүп кетет. Бир эле ушул халал деген сөздү айтса, анан кийин чычалайсың. Бизде канча сөз арабтан келген? Бир эле ошол сөзүбүздүн башталышы саламдан алсак, салам сөзү да арабтыкы. Мектеп, калем, дептер, китеп, махабат, асман, булардын баарысы арабтыкы. Кайсыл орустун сөзү кошулган бизде? Ушулардын баарысын жок кылып бере аласыңбы? Алипбей деген сөз арабтын биринчи, экинчи тамгасынан алынган, алиф, ба сөзүнөн алынган. Не дей аласың буга? Мектепти башталганда эле арабташып кеттик деп эмне үчүн айта албайсың? Алипбени эмне өзгөртчү? Салам дегенди приветке өзгөртчү. Ошол бир айым чыгып сүйлөдү. Канча системализациялоо деп сүйлөдү, канча продукция деп сүйлөдү. Өзүң деле орустун сөзүн сүйлөдүң. Мейли, бүт нерсе кыргыз тилинде болсун. Мен муну колдоймун. Көчөлөрүбүз, райондорубуз баарысы кыргыз тилинде болсун. Эмне үчүн орусташып кетип атабыз деп айта алган жоксуң ошол жерде? Орус журналисттеринен корктуң да сен. Болсоң адилеттүү бол. Урматтуу мусулман эркектери, өзүңөрдүн сакалыңарды коргоп алгыла. Кол топтогула бул мандатын тапшыруусу боюнча. Өзү негизи депутаттардын санын азайтыш керек. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул депутаттарды 70%ке кыскартуу боюнча референдум кабыл алсаңыз да баардык эл бармак. Ооба, кыскарталы деп. Мындай эмес, мынандай кылды окубаган депутаттар. Биздин конституциядагы укугубузду чектеп коюп атат. Светтик өлкө болсок дагы дин тутуу боюнча эркиндигибиз бар. Ошол биз туткан дин боюнча жүрүм турум эрежелери бар. Эмне үчүн бири болбосо экинчиси каршы чыга берет? Бири айтат хижабка каршы дейт, бири айтат араб тилине каршыбыз дейт, сакалга каршыбыз дейт. Сакал сеникин сайып атабы? Же оромолду келип силердин башыңарга ороп коюп атабы? Болсоңор адилеттүү болгула. Эркектер, мусулман эркектери, мына ушул жерде адеп сактабастан сүйлөгүлө. Баканы деле баса бак дейт. Сакалыңарды сүйлөп турса, унчукпай турушуңарды. Бирден терип кетсе дагы адеп сактап отургула, сакалыңарды бирден жулуп кетсе дагы адеп сактап отургула.